Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кейжи каналынын катталуучулары. 16 февраль 2022 жыл, Чүй областы, Сокулук районуна караштуу Военный Антоновкага келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү чокар түстөгү атыбыз бар экен, ушул аттан маалымат беребиз. Андыктан биз менен чогуу отуруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул аттан маалымат берип айтайлы. Азыр жашы канчада болду? Бул аттын жашы азыр 3 жаш, почти жазга 4 жаш болот, уже 4 жашка кирди да. Порода кандай болду экен бул? Порода кара байыр эле, жана Таласта Миллион деген аттын линиясынан, ошол жактан деп алганбыз өзү. Ошол азырсын сайды, эми 4 жашка кирди да, жана үстүнө эми сайып атат өзү ошол. Кандай өнөрлөрү бар эми? Буну эмнеге үйрөттүңүз? Өнөрү быйыл кышындасы бир 10 жолу улакка барды окшойт. Аламан улактарга. Аламан улактарга барып атты. Калага кириши аябай жакшы. Каланын ичинде да токтойт, баягы качып чыкпайт каладан, турат ичинде. Анан улак тийгенде өзү опурулуп турат да, сразу качып аттан бөлүнгөнгө аракет кылат. Ошол өнөрлөр. Чыйрак жыгылган жок бир дагы, Алла сактасын, жыгылган жок. Таталакайда дагы жүрдү аттын арасында, чыйрак ат. Жер улактарда 5-5те көрбөдүңүзбү бул атты? Жок, 5-5ке жаш пока аларга сала элекмин. Ошо өзү жер улак 5-5ке өтө ыңгайлуу го дейм. Өзү мындай ыкчам ат экен да, көрүнүшү, жеңилдиги ошондой экен да. Эми бул азыр жаш, үйүргө кошуп көрбөсөңүз керек, э? Жок, үйүргө кошуп көргөн жокпуз, бирок үйүрү чыгат, Кудай буюрса. Бунун нези ниетте ошо үйүргө деп алган болбой калды да, шартым туура келбей калды. Бейлерди көрүп неметкенде өзү башкача болуп калат жаныбар. Үйүрү чыгат. Жакшы. Негизи мындай түстөгүлөрдө ушул үйүргө ээн болот деп, жакшы көрүнүктүү. Чоң аттарга жанагы порода бейлери койсо, чоң эмелер турса, бул чөкөрлөр өзү өтө жүрөктүү болот да. Бул дагы жүрөктүү ат. Жүрөктүү болот. Анан чарчабайт экен. Чарчабайт. Улакка мен 20 километрге минип эле барам. Минип барып, кайра минип келем, кетип атып кандай ушинтип ойноп барат, келатип деле ушинтип ойноп келет. Улактарга барганда, э? Улактарга барып, 2-3 ашырып чаап келем, бирок көп салып эзилип чабылган жок. Ошол жаш деп. Эми будан ары неме кылыш керек да. Негизи сизге бул качан келген же жаштайынан бактыңызбы? Бир жыл болуп калды келгенине. Кунанында келген. Кунанында келип, былтыр жай менен жөн эле тайлардын арасында байланып турду. Жем деген жокпуз да, кичинеден жемдеп куугас болгон былтыр жай менен. Күздө кичине жем берип улакка үйрөтөйүн деп эме кылдым. Эми быйыл асыйынан баштап жемге тойгош керек да, муну жазда бир көккө коюп туруп. Такалап көрдүңүзбү? Такалап көрүп, такасы бар, такага жоош жаныбар. Жоош элеби? Такага жоош, теппейт, эч жаман өнөрү жок. Адамга өтө жакын. Жаш балдар караганга, мингенге дегендей, э? Жоош, э? Иним эле карайт, апам чөп салып ушул. Эми ошондой токтоп туралы, жакындан бир көрөлүчү. Кабактарынан көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, мындай көрүнүштөр аябай жакшы. Көкүрөктөрдөн көрүңүздөр. Ден соолугу жакшы эле болдубу? Ден соолугу аябай жакшы. Жебичи, буттары таптаза, эч жеринде шишик. Аяктары таза эле көрүнөт, э? Андай немеси жок. Мындай соорларынан көрсөңүздөр да болот. Чатаяк жаныбар кенен экен, э? Чатаяк кенен. Бул жака карап бастырып коесуңар, э? Буну ушундай артынан бир көрөлүчү. Түз бастыргын жака, түз. Түз бастыр. Ошол жака каратып баса бер. Акырын баса бер, э? Жакшы. Бери каратып басып коесуңар. Жакшы. Эми дагы сиздерге боюн бир тартып көрсөтөбүз. Жерден койдук. Жалдын бүткөн жерине коюп атабыз. 1.53 экен, э? Жакшы болот. Баскандарынан бир көрсөңүздөр болот. Жок. Жаныбардын ушул жорголугу да бар окшойт, э? Жок, жорголугу жок. Ушундай басат да өзү негизи, ылдам басат. Ылдам экен мына. Аяктары да жакшы болуп жатат. Эч кандай аксаган жерлери жок болуш керек, э? Жок, аксаган жерлери. Айыбы болсо айтып кетесиз, э? Жок, айыбы жок. Айыбы. Айыбын айтсаңыз, соодаңыз берекелүү болот. Кийинки алган кишиге дагы белгилүү болот демекчи. Айыбы жок, ошо эркелиги бар, адамга жакын. Ошол эле айыбы, башка эч адамды теппейт. Эми 1-2 кое бер, э? Чапкандарды көрөлү. Чуркаганын бир көрүп коелучу, жаныбар. Курч аттардын бири экен. Кое бер. Ачанар. Жерде тайгак экен. Өтө сонун экен. Тизгинди кое бергенде кетет экен, э? Вообще камчы уруна элек ушугачы. Вообще камчы калага киргенде деле тизгин менен кирет. Качканда, улак тийгенде эле кыйкырык менен качат өзү. Жаныбарына келе жатат. Чуркагандарында сөз жок дейбиз. Өтө жакшы экен. Мына сатуучубуз айткандай, улактарга жакшы жарап берген болсо, бул аттан чоң үмүттөрдү күтсө болот. Сиздерге жакса, экрандагы номерлерге чалып байланышып, же болбосо өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Албетте, келип минип көргөн жакшы болот. Келер, о, жигит болду. Кызып калды окшойт, өзү да. Жакшы. Жаныбар куйруктарды көтөрүп бир кетет экен, э? Постоянно куйругун көтөрүп жүрүп койт. Басканда да куйругун көтөрүп басат. Айтыңыз эми, бунун баасын канча деп турасыз? Баасын эми 4,5 деп койдук. Долларга 4,5 миң деп атасыз, э? Да, сүйлөшөбүз. Алуучулар келсе, сүйлөшүүлөр болот. Бул өзү апалуза деген породага кирет да. Өз породасы эле, өзү жакшы порода. Жакшы. Болду, болот. Болду. Ооз деле жумшак, элпек эле окшойт, э? Оозу элпек. Оозу чоң атардан буйтап, улак тийгенде улакты алдырбайт да оңойлук менен. Жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерде сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейжи каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарылыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.